Кылам, достор. Ооба, мен өзүм деле билем, көптөн бери Инстаграм, Ютубка да чыга албай калдым. Бир аз иш болуп, азыр кол бошобой атат. Биз общий үйүбүздү бузганбыз. Ошол үйүбүздү бүтүрүп эле, эч эле убактыбыз жок болуп, видео тартканга да уже колум жок болуп калды. Мурдагы весим менен азыркы өзүмдүн килограмм весим вообще өзгөрүп кетти. Эмне кылышымды билбей калдым. Жок, бирок эми вообще эле весим өзгөрбөй эле, эми кичине 1-2 килограмм арыктап калыптырмын. Бирок дагы да арыкташ үчүн эмне кылыш керек, жазып коюңуздарчы. Вообще эме кыла албай калдым мен. Акча жок, мисалы, баягындай бир дары пары ал дегендерге. Андан көрө үй шартында үйдөгү нерселер менен эмне жасаса болот, эмне кылса болот, ошолорду айтып берсеңиздер жакшы эле болот. Ошолорду жөнөтсөңүздөр, мен кичине маанайым көтөрүлүп, балким жасап арыктап кетсем, ошол эжеге Алла ыраазы болсун жана күнөөлөрүн кечирсин деп Алладан тилейт элем. Эмне кылсам дагы акыбалым вообще болбой атат. Мен силерге азыр үйүмдү көрсөтүп чыгайын, жаңы бүткөн үйүбүздү. Мына үйүм жасалып бүттү. Жер коридор, бир гана цемент куйганбыз мына жака чейин. Надболдор общий көчүргөнбүз. Мына жерде дагы мына тосулган болчу. Анан бул жерде буздук, эшигин ачып чыгышкан болчу. Мына жагын аркага карап тепкич болуп түшүп кеткен болчу. Ал эми эшикти алып таштадык дагы, эми мына жака эшик коебуз. Дагы мына жакты айнек кылып, жазым кысасы жабабыз. Ал жерде телевизор бар болот, телевизор алынган. Мына болду.